Biz 74-cü yılı Үйлөнгөнбүз жайында окуну бүтүп. Эл элүү жыл болот да. Баягы Каравалдада спирт заводу, Кытайдын спиртин аңды эле ошол сатып калган учур болгон да бир. Компьютерлик диплом бар да. Ошо карап турсаңдар, ооба сиздики жокпу? Менки жок. Азыр мындай деген экен, сен эл деп атпайсың го, сен элдин биз өз үстүн биздин куракта элди айтып атасың да. Эми азыр элдин барлыгыбыз көтөрүп жүрөт, көчөдө карасаңар. Бир эки күн ойноду, бул жакшы нерсе, бирок сиңген жок да. Турдубай да сен ити долоочусуң, түтүн отуруп эле кечке уйруп. Ал оон чыгарса, мен да оон чыгарам деп ойлошору. Саламат форматтуу карман көрөрман, бүгүн биз кыргыз маданияты, музыка өнөрү ага көрсөтүлүп келаткан кызматтын, таланттын баркпаасы өрнөгү тууралуу жүрчүлүккө белгилүү инсандар менен сыябан маек курабыз. Алар кыргыз эл артисттери, композиторлор, аткаруучу, комузчу, педагог, эң башкысы жубайлар Атайбек Бүдөшев менен Каныки Иралиева. Маекте да так деле Бишкек студиясында мен Бурулкан Турдубек кызы Сарыгулова алып бармакчымын. Урматтуу коноктор, кош келдиңиздер биздин студиябызга. Адегенде эле ушундай менде бир ой пайда болуп атат. Албетте, түгөйлөр, чыгармачыл түгөйлөр аз эмес биздин кыргыз коомчулугунда. Бирок бузулгус чеп куруп алган сиздер болушуңуздар керек. Жок дегенде сиздер үлгүсүздөр да. Ушул чепти кантип курдуңар? Сүйүү, махабат. Тамашалар күлүп калды. Чындыгы бар да. Чындыгы бар да. Анан ошо бир күнү барктоо, баалоо туура түшүнүү болбосо турмуштун өйдөгүдөй суугу ысыгы көп даңгыр жол болбойт. Ошол ири ири жолдорду дагы чыдап дегендей анан эң негизги бири бирине түшүнүп жашоо анан эң негизги бири бирине сыйлоо. Эми чарбачылык чөйрөдө кызганыч деген нерсе бар да, амбиция, дымак. Ошону кантип жеңесиздер? Кызганыч деген чыгармачылыкта болду беле? Чыгармачылыкта мындай менден кыйын алдан мен кыйын деген болгон жок. Экөөбүз чыгармачылыгыбызда бири бирибизге колдоо көрсөтүп, туура түшүнүп, жаманды оңдойлу, жакшыны ашыралы деп жашап келебиз да. Бири бирибиздин чыгармачыбызды угуп, чыгармаларыбызды анан кийин баягы туура эмес жерлерин, кемчиликтерин көрсөтүп, аеосуз ал жерде салгылаш болот. Анан ошо менен баягы элге чыгарабыз да. Экөөбүздүн чыгармачылык жолубуз ошон үчүн узак болуп келеаткан ошондонго. Канча жыл болду ушул чыгармачылыктан деле баш кошуп чогуу бир түтүн булат келеатканыңыздар? Биз 74-cü жылы үйлөнгөнбүз жайында окууну бүтүп. Быйыл элүү жыл болот да. Ошол башынан бул атай экөөбүз окуганда Күрөнкеев атындагы музыкалык окуу жайына ушул жерде чогуу биринчи курстан чогуу окуп калдык. Армиядан келип Атайбек мен болсо даярдоо курсунан ушу экинчи курста үйлөндүк. Ошо менен келет азыр 74-cü жылда. Ошондон бери жүздөгөн обондорду чыгардыңыздар. Мындай маалыматтарга караганда көп эле. Менден да Атайбек ашып кетти. Азыр бул тынымсыз иштеп атат да. Мактанат деп ойлобосун, биз жүздөп эмес миңдеп кетет да. Миңдеп кетет, 2000-3000 бар го. Биз деген бизге болбойт азыр. Бизде миңден ары сүйлөшсөңөр жарашат. Мен айтам да дайыма, ай тиги атай антип айтпа депчи. Мен бир тоолу болду деп кой эми. Эми ошолордун баардыгы ырдалып атабы, баардыгы колдоо же аткарылбай калгандар канча пайызы мисалы үчүн? Аткарылбай калгандары толтура. Азыр кыйын болуп калды да. Бүт эле акчага такалып калды. Мурда мисалы оондо чыгарып алып эле алып барып радиого алып барып бере берчүбүз. Тескерисинче ошол КТР бизге акча төлөчү. Ооба. Азыр тескерисинче биз төлөп калдык. Жанагы төлөйсүздөрбү ошентип төлөп чыгарып? Мисалы аранжир кыз деген бар. Аны ырчыга үйрөтүш керек. Анан ошонун баардыгы барып бир жерге бир студия кылып жаздырасың. Анан ошо алып келесиң фонограмма кылып. Болбосо ошонун өзү эле көп акча болуп кетет да. Совет доорунда дейлчи анда мындай болчу да, сөзүн оонду карап, атайын көркөм кеңеш угуп эме кылчу да. Иргеп э? Иргеп, аябай иргелчү да. Азыр болсо каалагандай жазасың.
каалаган текстке керек болсо чет өлкөнүн ырларын алып алып, минустарын алып алып, ошо өзүм оонум, өзүм композициям деп жазып ырдап чыгып аткандар толтура да. Начар оондо деле жакшы аранжировка кылып, анан кийин ушунтуп ырдап койсо элге ушу жагап калып атат да, ошо мен таң калам. Азыркы угарман, көрөрмандын табити башка болуп калды деп айтсак болобу? Табити башка болуп атат азыр. Азыр мындай деген экен, сен эл деп атпайсыңбы? Сен элдин биз өзүбүздүн биздин курактагы элди айтып атасың да. Биз деген азыр 70 келип калды. Биздин курактагылар биздин курактагылар дагы ошондой. Бирок жаштар ошо музыкалык табити, музыкалык табити тарбияланган жок. Тарбияланган жок, тескерисинче башка элдердин музыкасы менен бүткүл дүйнөдө азыр технология укмуш да. Ошо каалаган музыка ошого кандай жан дүйнөсүнө кандай таасир берет. Таасир берет. Анын менен эч кимдин иши жок. Жан дүйнөнүн таркалап калат да көп бунлар. Дайыма мисал келтирем, ушул Алыбек Тагаев кайда айтты эле да. Азыр кыргыз жыттанган музыкалар калбай калды деп. Негизи кыргыз жыттанган музыкаларга муктажбы азыркы маданиятты сүйүүчүлөр? Ошо жанагы калбай туура эле айтып атпайбы, алар жаштар, аларда күнөөсү жок. Алар басымдуулук кылып атат да, бирок кыргыз жыттанган музыкага баары келет. Кыргыз болгондон кийинчи баары баягы ички эмесинде жан дүйнөсүндө акыры ошо суусап келет деген ойдомун. Бирок азыр жаштар, азыркы ошо өнөр чөйрөсүндө иштеп аткандар баары бир эле баягы элдик ырларга кайрылып атышат. Бул жагы кубанычтуу, сүйүнөсүң. А сиздер кайра эле ошол сиздердин чыгармачылыкка келсек да, мисалы үчүн экөөңүздөр иште, экөөңүздөр тең композиторсуздар тууралуу. Бир үйдө жашайсыздар, ичкен жегениңер, баскан турганыңардын баардыгы окшош. Анан сиздерде бири бириңерге таасирлени жокпу? Музыкаларыңарда окшоштуктар туроо, билбей туроо. Туроо. Бирок атайдык өзүнчө, мунун почерки өзүнчө. Меники өзүнчө. Анан экөөбүздүн баягы ички музыкалык ички дүйнөбүз башка да. Анан туура бирок эми мисалы үчүн мен атайын ырларын ырдасам меники кылып койгон учурлар болгондо канткидики депчи. Ошондо мүмкүн. Кээде байкабай ноталар кирип кетиши мүмкүнбү? Жок, анда үйдө кимдин нотасы көп? Атайбектики көп да. Жок, ыргактар кирбейт анда. Андай болбойт. Анан Натальяга сиз ушул бир жерде айттыңыз эле, ушул биз материалдык эмес руханий байлыктардын артына түштүк депчи. Анан эми бул жашоо деген 50 жыл 60 жылдан бери чогуу келе жатсаңыздар андан бетер да, бул жашоо деген жалаң эле ушул маданий же рухий дөөлөттөрдөн турбайт экен да, тилекке каршы жашаш керек, нан жеш керек экен, бала чаканы багыш керек экен дегендей кийиниш керек, жакшы кийимдерди. Ошондой учурларда мисалы үчүн кантип жеңдиңиздер, эгерде чын эле руханий жалаң өңчөй руханий байлыктарды тандап кетсеңиздер? Ошондой учурларда өтө трагедия да. Ии дегенде кээде ушунча намсалып кетесиң, ошо кээде ошо кыргыз болуп калып жараланганчы болбой эле жаза берет экенсиң, азыр элге керек экенсиң да. Анан ошол жанагы материалдык байлык дегенде чын эле намысланып арзанып кетесиң ии дегенде. Эми жанагы Пугачевалар жана башка элдердин эмелерин карасаң, тээр аралдарга ооруп алып вилла сатып алыптыр, анан мүндү алыптыр. Алар ошону өзүнүн эле таланты менен тапты да. Биз өзүбүздүн талантыбыз менен курсагыбыз тарын тойгузатабыз. Жана айткандай кийим кечебизге курсагыбыз караң жетет, бизден ашык дүйнө жок. Болушу да мүмкүн эмес, потому что биздин элибиз да ошондой, мамлекетибиз ошондой болуп калды. Ошо байларыбыздын өздөрү дагы маданиятты көп түшүнө беришпейт, маданияттын ролун ошону көтөрө беришпейт да. Баягы кайра куруу мезгилин сомго өтпөдүбү, анан чын эле делдейип калдык да, эми эмне кылабыз? Ыр өлдү, музыка өлдү, концерт бере албайбыз. Соода Садык менен ишибиз да жок эле да, эми жашаш керек да, же пенсия албайбыз, же эч кандай мындай эме жок. Балдарга пособие деле берилбей берилбей калган, ошону бир делдейип эле калдык да, эми эмне кылабыз? Анан элдин баары эле баягы Кара Балтада спирт заводу, Кытайдын спиртин аңдып эле ошол сатып калган учур болгон да бир. Атактуу эле адамдар эле сатып эле, бир эле акайып саткан жок, калган баары ушундай учурга келбеди, сатып калган. Анан ошо календарды кызыкта тиги эмеге барып, атай экөөбүз барып, тиги аларчадан барып сүрөткө тартып, анан календарь чыгарып берди. Анда англишеге которулду, алда туура эмес экен, туура эмес которулуп, анан ошону канча миңге кылып, анан атай айтты, биз тиги эмеге алып барабыз,
мен тиги тууган жериме Аксага деп анан кийин ушунчалык биз беспечни баягы көнүп калганбыз да анан. Болгону 2 же 3 эле сом менен сатасың. 2 сом, 3 сом болсо аябай кымбат ал. Анан 1 сом болгон. 2 сомдон сатсак деп баягы эми бизге тыйын эп деп карыздан карызга айтып чыгардык да эми бирок тигиш чыгарып берди. Аябай жакшы болду анан. Анан атай бир чала тааныш эле бир КАМАЗ айдаган балага сүйлөшүп таш көмүргө барасыңбы? Ошого момун паланча деген биздин дос бар. Ошону билесиң билем, ошонун үйүнө түшүрүп койчу деп көз артынан барсак баягы тигилерибиз ай алып келдиби календар? Жок. Эпи эмне кылабыз эми? Анан айтат ийсилердин календарды базарда сатып атышат деп. Анан баягы көз түтөп тим эле анан ошону барсак ким ошо бир сомдон сатып анан сатып атышат зуулдатып. Анан кийин эптеп ошо баягы бирөөнүн үйүнө чыштап кетиптир да бир тааныбаган эле. Анан Аксыга барып анан ошо баягы районун тиги билим берүүн башчысы бир аке акиши ал макул мугалимдерге берели тараталы деп анан ошо балдарга сатсын деп анан ошо менен аны 2-3 жылдан анан араң алганбыз да кичине кичинеден болот да аны ошого деле Кудайга шүгүр деп а бирок мугалимдер бир үйдө 5 бала болсо 5-өндөн сатат болгондо 3 сомдон аларга да айлык болуптур да бир ушу нарындык бир инилер бизди тиги эже эми сиздерди алдабайсыздар алда коркуп калды да элдер бири бирин алдап эле ушинтип атпайбы анан бизге анан эми айта берсек болот эми Кудай өзү кечирсин тиги жана 25 литрлик спиртти алып келип анан ушуну сатып берсеңер деп анан анда анан эмне кылабыз деп биз дагы делдейип турабыз бизге да акча керек да же концерт жок же айлык жок эчтеке жок анан эме кылабыз биринчи этажда эшиктин астына түшүрүп кетет көк бочкада анан биринчи этажда бир Володя деген бар эле баягы ушу ичкен орус ал төртүнчү этажга чыгарат дүк дүк чыгарып анан бир банкага куят куюп ала кудуңдап кетет анан биздин баягы ырчылар да эми айттын айтпайынын алар келишет жөжүрөшүп 3 литрден алып 1 литрден алып анан бирөө шашлык жасап ошо менен сатты күйөөсүн бирөөсү болсо эменин астына отуруп алып тиги 100 граммды выпил забыл выпить деп ошону сатып ошону кишилер да оңой анан ошентип оокат кылганбыз анан ыши кылып эми Кудай өзү кечирсин эми ошондой заман болду да ушундай заман болду а кийин бара баран оңолуп тойлор башталды тойлор башталды а тойго барып бир тыйын албайсың да ырдап берсең бир жолук берип койсо ошо сүйүнүп сиздердин башыңыздардан өткөргөн мисал бул ар бир ушул интеллигенттен э ар бир маданият ишмеринин маданий таланттуу адамдардын ырчынын комузчунун акындын чыгып чыгармачыл адамдардын баардыгынын башынан өткөн нерсе да ушул аркылуу эми кээ бирөөлөр өзүн жоготуп койгондор да болду да жок болуп кеткен бирок ошондо биз атай экөөбүз ушу жоголбодук да ошондо дагы музыка ырды жазып он жазып ырдап ошондо айтыш керек көл тараптан бир Сабыр деген жигит азыр өтүп кетти комбайнерлорго бир атайын концерт берем деп бизди чыгарып машина менен алып барып анан кийин кайра ушу жакшы сыйлап бир койдон союп анан кийин баары Шахра э болуп баарыбыз барып Малик Аликеев баягы ушу араматлык Исрадин бар ушу баарыбызды бизди Кыргызбай Осмонов баштап барып ушу атайын машина менен алып кетип кайра жеткирип коюшканда ошондо 20 сомдон берген да 20 сом андай жаңы чыккан ошол эсте калды көкүрөктө ошол 20 сом менен бир топко чейин оокат кылып кудуңдап анан ошентип атып уланып кетти ушинтип анан кичине заман заман да оңоло баштады анан жана Аксы деп Аксыны эстеп калбадыңызбы сиздер экөөңүздөр тең айылдан чыктыңыздар анан бирок канча жыл шаарда 50 жылдан ашып атасыздар шаарда жашап атасыздар да сиздер үчүн бүгүн шаар баалуубу же айылбы кайсынысы сиздер үчүн кымбат айылы кымбат да айыл деген жаратылыш адамдардын пейили да баягы биздин доор башкача эле ушунчалык баягы бир кандайдыр бир боорукердик мээримдүүлүк ыйман бар эле да азыр шаарда андай көп эмете албайсың бирок мен деле баягы жүрөгүм ошо айылды эңсеп турат
Бирок шаарда сиз кай? Бирок шаардабыз. Пат-пат барып турасыңар, канча кандай барасыңар, каттайсыңар, разыйма адатта? Эми азыр көбүнчө ушул шаарда элебиз да, анан мисалы үчүн мен өзүм төркүндөрүмө актала барганда баягы кайын журтка көп каттайбыз. Ага, сиз күчтүүлүк кылат экенсиз да баары бир. Ошо да биздин үйдө тартат экенсиз баягы бизде ошондой да. Тамашалап айтам, сөөгүн акса койло да деп. Так акса көрүп атам. Сиздерди мисалы үчүн сөөгү акса койлот демекчи, жүрөккө айылдап согот. Бирок өзүңүздөр шаарда жашайсыздар. Биз мурда баягы гастроль менен чыгып көп баягы айыл жерине көп жүрчүбүз да. Бүт Кыргызстандын баарын кыдырдык да. Азыр мугалим болуп экөөбүз бул атай Арабаев да, мен болсо Күрөнкеев да ушул окуу жайларда иштеп баягы ишти таштап кете албайсың да. Бирок баягы алардын элеси, ата эненин элеси, тууган жердин элеси биздин урларда күчөп ошолор да тескерисинче баягы эми ул илхам болуп. Ошол бетте бул ушу жүрөгүңүздөрдү ортап турган нерсе баарыбыздыкы эле. Азыр бүт эле жапырт шаарга качып атышпай, шарттуу жерлерге качып атат албетте. Биз ушул канткендей ушул айылды айылга кайтара алабыз. Канткендей айылды мындай баарыбыз улуу кичүү сиз айткандай ушу 70ге чыкканыбызда, 90ге чыкканыбыздагы жашыбыздагы жетип барып тургудай шарт кантип түзөбүз? Эле бир буга да бир этап керек. Эл түшүнө элек. Мисалы мен ушу чыгармачылыгыбыз боюнча эле шаарга байланып калдык да. Анан ойлоп кетем да, мына мурганда жанагындай материалдык кыйналганда, тиги болгондо шаардын абасы, жанагындай суета, жанагы карачы элти кылып машина батпайт, ушу тип эле жашоон кызык эле болуп атат да. Бияктачы. Бир жагы кыйын эле. Анан ошондо айылды эстейсиң да, жаратылыш. Таза аба. Урсагың бошотуп тойгузсаң болот. Жер бар да. Иштеш керек да кичине. Ошол жактан жашап эле, ошол жактан мисалы өтө чоң каты байлык болбосо да, сен өзүңдүн өзүң жашооңо, байлыгыңа эмеге жетмектен ашып деле кетет да. Ошо ошону жасагысы келишпейт да. А мен көзүм жетип эле турат. Мага бир Бокенбай Боркеев рахматырга айтты эле. Атай, сен эч болбоду дегенде, эч жарабай калдың дегенде, айлоо көтүп болмоксуң деп ушул эмне деп. Жөн эле жок эле деген айлоо көтүп болмоксуң да. Кийин айылдан жер таппай калыш мүмкүн да, бара бара айылдан жер сатып алыш чоң эмеге айланат. Бара бара бир айтты дейсиң го. Ооба, келет. Балким ичине сиздер айткандай ошо акырындан барарбыз. Мен бир нерсени сурайын деп атам да, мисалы үчүн сиздер композиторларсыздар, албетте таанылган композиторларсыздар. Жакында бир аз мурда бир дагы бир ырчыбыз кисе эле калды да. Композитор деп ыйгарды, ошол билесиздер ким экенин. Ушул ыйгарууга байланыштуу абдан катуу талаш тартыш болуп кетти да. Бул эмне деген көрүнүш? Негизи эле ушул жана атак даңк кубалоо эптеп эле кандай жол менен болсо да таанылып калуу деген ооруга айланды, илдет болуп калды. Ким музыка жазса, ал композитор деп аталат. Ал бул композитор. Нота менен жазса дегенсе. Жок, нотасы жок эле кобун жазсаң деле композитор болуп эсептелесиң. Бул термин бизде гана бар да. Кыргызстанда гана бар, оончу деген терминчи. Композитордун ичинде анан бөлүнөт баягы профессионал композитор. Окуп диплом алгандар бар. Анан классикалык композитор бар. Симфония жазгандар, эмеле жазгандар, классик. Анан композитор песенник. Орус тилинде биз айтып атам. Песенник. Ошол жана биз айткан оончу ошол. Композитор оончу. Бирок композитор айтылат. Композитор деп айтып койсо, ошону туура эмес деп. Эй, ошону айтып аткан кишинин өзү туура эмес. Муну биздин профессионал композиторлор жасаган иш. Билгери ошол Раматылык Рыспай. Немеден баштап, Абдырайыптан баштап, Малдабасов Давлет, Ачык аттарынан айта берели. Ушулардан башталган балекетим бар. Сен булардын убагында оңочулар кат чыгып кетти. Ий менен Жуман менен одан башталып туруп, анан Рыспайлардан башталат. Рыспай, Аксубай, ошо мезгилде оңочулар дурт деп 70-чи жылдар, 60-чы жылдар дурт деп эле баягы эмеде чыга калышты да. Оңочулар, оңочу койчу ушуларды, ушулар оңочулар ой деп мурундарын чүйрүп атышып, анан оңочу деген термин пайда болуп кетти да. Ата оңочу деген термин болгон эмес. Мен да айтып коеюн э оюмду. Тиги эмеде мындай экен. Композитор деп атайын жанагы композицияда окуп, консерваторияда ошону диплом алган композитор
деп айтылат да, профессионал. Ал бүт жанрда жаза билет, жөнөкөй ырдан симфонияга чейин. Ал профессионал композитор да. Анан тий баланы композитор деп койгонго баягы негизи ошо жанагы жогору жактан туура эмес эме берип калган да. Пенсияны композитор деп койсо эле туура болмок да. Жакшы эми ал өттү кетти, мен сурайын деп аткан мага. Бул жерде композитор деген терминден айланы тегеринде чыккан сөз бул. Мен ошон жана айтып атам. Композитор деп ким музыка жазса, оган жаза алып композитор деп атам. Композиторлук диплом бар да. Ошо карап турсаң да, ошо деп ошо. Сиздики жок го? Менки жок. Ошо үчүн кызчык болуп калды. Жок. Сабырды болуш керек да, эмне дейбиз эми. Ошон үчүн жеңип келе жатабыз да. Бул менин термин эмес да. Мен сурайын деп атканым ушул курдумак да. Эптеп кандай жол менен болсо да бир атак даңкка жетүү деген бир илдетке айланып кеттиби деп сурагым келет да. Ооба. Эми кичине элге таанылып калгандан кийин эле звание алсам, наам алсак дегенчи эчтекеге карабайт, уят, эл эмне дейт деген эме жок да, ой жок да. Эмне болсо да алып калыш деген азыр жашайт да ушу эмеде, азыркы чөйрөдөчү. Анан кийин акчага сатып алса болот, тааныш билиш кылып алса болот депчи. Ошондой баягы бул эми дагы бир коррупция жыттанып кетет да. Заман күнөөлүүбү же болбосо бийлик башкарууда ошо система күнөөлүү болуп атабы, же болбосо чоңдордун болуп атат да. Система күнөөлүү болуп атат да. Ошого мисалы үчүн бирөөгө ошондой жол, мисалы үчүн биздин убакта андай жок эле да. Аябай тиги өткөзүп туруптум эле кылдаттык мен текшерип анан берчү да. Азыр болсо кимдин эмеси бар, кимдин акчасы көп, кимдин таанышы баягы көтөрмөлөөчүсү көп, ошолор алып калып атат. Бүгүн азыр эми жана сиз да айтып кеттиңиз, аранжировкасы сиз айттыңыз, кантип аранжировканы түздөп кооздоп туруп берип койсоң эле жакшы окулуктуу чыгарма болуп калат да. Көпчүлүктү угармандары, көрөрмандар көп болуп кетет деп атпайсызбы? Бирок нукура чыгармачылык, нукура музыка өзү мындай плагиаттыкка кетип баратат деп айтып атабыз э. Туурочулук же болбосо жасалмалуулукка кетип атат деп атабыз да. Негизи эле ушул музыканын бүгүнкү абалы кандай? Изденип эмгектенип иштеп аткандар бар. Экинчи жагынан жанагындай жеңил желпи иш кылып чет өлкөнүн эле башка ырларды алып туруп ошону өзүнүкү кылыр деп аткандар бар. Конкурстар болуп турса ошого адилеттүүлүк менен комиссия түзүлүп ошондой баягы дыкаттык менен тандап алса анда бара бара музыка өсөт. Биз музыканын жаралышы боюнча маалыматтабыз да. Анан аны уга турган киши, уга турган эл бар да тагы бир. Ошо уга турган эл азыр жаштар. Ошол жаштар азыр тарбиясыз калды. Мен мугалим катары айтып атам да. Туура. Анын колорити, анын баягы өзү кыргызча бир какой темир карабайт. Колорит дем. Же ал ага даяр эмес. Жамин Акималиев бар го. Ал киши эми академик өзү, такыр эле тармак, башка тармак, бирок Комуз баягы Атай Огонбаевдин тиги Байетовдун таасиринде Комуз черде тырдайт э, таланттуу киши го өзү. Анан ошол айтып калат да, ушул Атайдай мисалы үчүн же Мусакедей комузчулар чыга элек, чыкпайт дагы депчи, андайлар жок деп. Ошондон улам сурайын деп атам да сизден агай, бүгүнкү комуздун кадыры кандай? Комуздун кадыры жок да. Мына мен отурбайм. Эң көп күйүү чыгаргандардын арасына мен кирем азыр. Мен күйүүчү катары эч кимдер баалаган жок. Мен Нурак Абдрахманов менен мен кайнаган бир жагы. Ал тамашалап отурбайм. Нуке, биз канчада канча жылда бир күйүү чыгарып атасыз депчи. Сен күйүү чыгарчу өтө кыйын да татал. Десем, ой көптөн 7-8 жылда бир күйүү жаралып калса жыргал эле го деп ушан бир ондон ашык күйүү эми ара ушунча эмеге келип калып ондон ашык күйүү эми араң жаралды. Анын дагы күйүүн дагы оңдош керек депчи. Ушинтип эле жүрөм депчи. Өзүмчү да мен айттым 3 жылда бир күйүү жазсам сен гений болуп кеткенсиң го. 3-4 жылда 5 жылда бир күйүү жаралса ойлоп көрбөйсүң. Ал жаралыш жагын айтып атасыз. Комуздун өзүнүн тагдыры, мисалы күчү, кадыры барбы бүгүн? Ошол кадыры жок үчүн күйүү жаралбай атат да. Эгер ошол күйүүгө бааланган болсо, күйүү жагып атырган болсо, четинен балдар жанагы оон жазып атпайбы? Булар күйүү жаза алат. Ошолор күйүүгө өтмөк да. Күйүү жагыначы. Ошон үчүн күйүүнүн эч кимге кереги жок комуздун.
Uğuş kerek de. Elge propaganda görüp oluş kerek. Kırgızı kırgızı kılan bol qomuz bolat. Yani o ondara bolbayt. Albette, albette. Qomuz, qomuz, başka bir mesele. Ama oşonda bola turgan demeke da ordun da öte salmak toğul tayga jönötken joqpuz da. Emi azır elden barlı qomuz kötürüp jürat köçede karasaŋar. Bir eki kuy oynoto bul jakşı nerse. Birok barı jür eldin özüne atsan jaştarga aytıp atamçı. Singen joq da. Al jerde üyün de. Mesela Kamarkan, Jolboza jana sığan bugu degen Qırımbolda atabızdın güyleri, İbrahim atabızdın güyleri turbaybı. Olu güylerdi uksan, anday, meme alasın da. Başka çağırın yok. Anı biz yaşlarga düşündürgen jokuz, üyretken de jokuz. Uğa bilişti. Baldar kişkeyine qomuz şerti üyrenu atat, bul jakşı görünüz. Ova. Bize atınlerdi mabulesi, şu baldarda muzikağa üyretu jağınan, kanday sizin göz karışınızda, ana neyizeli muzika emin için gerek adamga? Adamdın can dünyasın bayitkanga, tazalaganga gerek de. Bul jaşoo stimul bere turgan nerse de. Ana kiyin azır ата-энелер кыргыздар көбүнчө ошо балдарын, кыздарын кичинке комузга берип үйрөнсүн, жан дүйнөсү сулуу болсун деп. Сөзсүз эле музыкант комузчу болбой, бирок комуз үйрөнсүн деп далалат кылып аткандар булай жакшы да, мактабарсыз. Азыр ушу аракеттер көп э, мурдага караганда. Эми мындай да бир нерсе айтайын мен, мугалим катары, мен изилдеген киши катары айтайын да, мисалы мына көп өлкөлөрдө, өнүккөлөрдүн бардыгында эле milleti türde bir müzikal hasapta oynatu oynatkan millet tendir kuvvet baldarda. Mesela Japonya'da çoğur üretirken çoğur. Biz azar ama bizde Japonya'da ne var? Hasaplar yürüyenden gelen özler orkestra çatpay. Ama bizde halde düşünüyor da çoktur. Bizde tezkeriz ince müzik sahaktan tarqalıp talgan azar. Ben muğalim katar etmem. Müzik sahaktarında muğalimler yok bizde. 90% muğalim yok azar. Mektepterde hiç. Таргаланган. Таргалап салышкан. Ии менен музыка сабагын саатын кыскартып туруп, жок жок кылса да, кочо ошо музыканда, кочо деген болсо эң чоң треге да бул. Ошо балдар музыкантты уга билиш керек. Баалай билиш керек. Классикалык музыка көрүп, өзүнүн мисалы сен кайсы улуттасың? Сен улутту улут кыла турган атайын өзүнө биздин комуз бар да мисалы, ар бир улуттун өзүнүн музыкасы бар. Өзүнүн инструменти бар. Мына мисалы мен мына түрктерде, мына түрктүкөндөрдө малайын. Мен буларга сабак да бердим, жана Анадолусунда иштедим. Ошондо көрдүм кандай сабак бергенин буларды. Жана саз деген бар го? Ошол менен эле берет экен сабак. Биз комузду араң киргизип атабыз азыр. Эстетикалык тарбия бир жагынан, экинчи жагынан бул музыка өзү эс тутумга да жакшы болуп туруп, э? Музыкант үчүн ритм, слух, память, эске тутуу. Боюнча изилденип алынган, мен дал көп боюнча статьялар жаздым көп. Мына экен да. Adam balası törülgende bir de ile törüldü. Anan ösü prosesinde deydi. Sancet bir yana kiletkalarda spiyaçka. Uktava alındı oğlatıken de. O şu an yaş balardı, kişinlik evalardı. Uktap kalan kiletkalarda oyakota duran bir gana muzuka deydi, yün deydi. O şu an için enezinin kursağında ile kusuş gerek deydi muzuka. Muzuka'nın enezinin kursağında da ayrıca olup. Yüce balı uqat uşanı. Kançalık estetika gönül bursa, uşunca olu adam can dünyası sulu olup deyiz. Bizde bolğun da var, beş ırı da var. Alanı terim etip atkan mezgirde ırda kanayını. O zaman mezgirde komuz oynuyorsa, komuzda ile oynuyorsa, bayağı oyunda. Böyle beş ırı, yani beş ırı olur. Apanırı. Söz malgan da, balığın oykut kan. Azır emin zaman uşunday oldu, azır cesalma intelekt degen çıktı. Azır ayrıkça muzikalarga. Музыка өнөрүнө айрыкча кирди жасалма интеллекти. Эми силердин ордуңуздарга эле бирөө чыгарып коёт да. Технология эле өзү эле чыгарып аткарып койгон атат да. Анан ушундай болгондо, ушундай жагдайда эмес саат сабап өзгөрүп атат керек болсо. Ушундай жагдайда улуттук музыка өнөрү эмне болот келечеги? Аларды кантип сактап калыш керек? Жаштардан башташ керек да. Жана анда бакчадан баштап жыйнагын курсаны берип, радиосун улуттук музыканы сиңириш керек да. Угузуш керек. Ошол көбүрөөк. Ошол көбүрөөк эле аракеттен эстетика тарбияны көбөйтсөлө болот. Ал чечен эмелер жок. Мына бизде азыр госсекретар бар. Ошол жерде маселени катын кабаргазылына койдум мен. Азыр жана макал акып алайтып койгондо эле ал элге жетпейт да. Анын 20% уксугат, козукпайт. Муунду даярдайт. Ошол муунду жана даярдаган ошол муун алып кетет. Ал эс ал муунду тарбиялап алсаң
болбогон сөз ал. Конкреттүү аракеттер керек деп атасыз. Бул конкреттүү балдардан башташ керек. Азыр баштасаң бир 10 жылдан кийин мен өзүм көрөсүң. 10-15 жылдан кийин. Мына азыр 20-30 жаштагы балдар 30 жылдан бери да, уже перестройка болгон 30 жыл болду. 30 жылдан бери ушул балдар колдон чыгып кетти. Мен жана айтып аткан балдар ушул балдар. Булар өтө коркунучтуу балдар. Сиз кандай ойлойсуз? Келечеги музыканын келечеги улуттук өнөрдүн, улуттук музыканын келечеги кандай болот? Кыргыз бар кезде улуттук өнөр өлбөйт деп ойлойм. Манасыбыз бар, төкмөбүз бар, комуз бар, комуз гүл ырлар бар. Жок болбойт деп ойлойм. Аккордеон анан баян менен дагы иштейсиздерби азыр? Ойнойсуздарбы сиздер? Ошо мен иштейм да. Же унутуп калдыңыздар. Атайбек ушу аккордеондо сабак берет. Мен аккордеондо сабак берем. Мен аккордеондо. Мен болсо ушул ырдоо боюнча баян ойнобой калдым. Биринчи ушул баянды бизге тиги Мадамик Алмакунов үйрөткөн. Жанагы жээнибиз бар Турбек Чокиев дегенчи. Союз композитордун төрагасы ошол экөөбүз бир тууган болуп үйдө чоңойгонбуз да бир үйдө ошол экөөбүзгө үйрөткөн да. Турбек үйрөнүп мага үйрөтүп анан Турбектен кийин бир эки Тагаевдин Калибек Тагаев Долоон деген ыр жаңы чыгып аткан аны үйрөнүп анан до мажор гамманы үйрөнүп эле бүттүм мен дагы Турбек айтты сен эмне долоочусуң түтүн отуруп эле кечке үйрөн ал оон чыгарсы мен да оон чыгарам деп иши кылып ошентип азыр дагы эле ойнойсузбу баянды баян жок үйдө бирок аккордеонду ойнойм үйдө инструменти баардык түрү бар баян гана жок да Мен Грункеевде баян классын бүтүргөм, анан кийин баян өзүнүн энеси жана подарок этип жиберген. Анан бар бошо баяныңыз? Жок да, ушу мен жок кылдым. Дагы бир нерсени айтып отурган дерсең, анан кийин ошол өзү оон чыгарып композитор болуп, мындай болуп кеткен ошол жана инструментти, аспапты ойной алган пайдасы болгон да. Мына көрчүлөр музыканттарга көз каранды. Ал эми өздөрү ойной билгендер көз каранды болбойт. Мага деле көз каранды эмес. Жакшы, бирок сиздер бир бириңерге баары көз карандысыңар. Ооба. Мен көз карандым, мурчалда ырда берчи деп. Мен үнүм жок. Жок, аны оон чыгарат да, жаңы жазы чыгармасы анан мен кээде алаксып тиги угуп койчу эмнеде кандай деп айтат да анан мен бир аз эңесем Келин батыр болуп атырак депчи. Жакшы, эми чыгармачылык ийгиликтерди каалайм, сиздерге ден соолук каалайм, миң башкысы бар болуңуздар. Урматтуу угарман, көрөрман, бүгүн биз кыргыз эл артисттери, композиторлор, аткаруучу, комузчу, педагог жубайлар Атайбек Бөдөшев жана Каныки Эралиева менен Сыябан Маек курдук. Маекти Бишкек студиясында мен Бурулкан Турдубек кызы Сары Олу алып бардым. Аман болуңуздар.